азимбек бекназаров сентябрь каналына 2005 жылдың 24 жылдын мартындағы төртүнчү турасында маалымат берип жатып екі жол ыңкылапты жоққа чыгара турган күчтөр көп деді. анткени демократияны жұғышлы оору катары кабыл алып андан мамлекеттердің мамлекеттердин дауыз. Анықтан мамлекет башчысы өлкө жетекшілері елдің үмітін ақтап, революциялар өз мақсатына жетеріне деді. Ә, ә, қабыл ал айта тұрған нәрсе көп құрметті президент біз жақсы жаққа кетпей атабыз Түпкілігінде, түпкілігінде президент атамбаевқа чоң соққы бола тұрған жаққа кетіп атабыз Айланасындағы кеңешчилери бұл жөнүндө агы айтпайт мен түсініп тұрамын, біреу де айтпайт ага ал соққыдан атамбаев өлемес эмес жабы жабыр тартып қалышы мүмкін кыргызстан келечекте мамлекет эмес улут эмес экен деп шерменде болуп калышыбыз мүмкүн ушуга окшогон нерселерди кенен отуруп кенен түшүрүп катуу болсо дагы бир түшүндүрүп чыгайын дедим эле мен билем ал киши менен далай ачуу айтышканбыз жакында айтышканбыз күлүшүп да жүргөнбүз дос болуп да жүргөнбүз эгерде жакшылап отуруп турса ал түшүнбөк бүгүн айланасында ушул Сегизбаевтан башка киши калбай калды деп мен ишенем жүз жыйырма депутат болсо бирөө да үн чыгарбайт жаман көрдүм эмне андан көрү деп отурат ошондуктан президентке деле ушу көчөдө жүргөн эски досторунун кандайдыр бир пикири ага деле керек болуш керек эле мүмкүн менин үнүм жетпей аткандыр ага жетсе дагы мындай көңүл калбай аткандыр да сөз болот эми текебаев барып бекназаров сурап койсо эле чыгара берет беле деп кеп анда эмес кеп андан дагы оор андан да терең маселе болуп турат бүгүн анткени биздин айланабызда сырткы күчтөр күлүп турат кыргызстандагы ушул революция революциясы менен мактанган кыргызды жок деген күчтөр турат украинаны кыргызстанды жок кылалы деген эл аралык деңгээлдеги саясат бар мүмкүн ушуну президент түшүнбөй атат мүмкүн ушуну түшүнбөй атат анткени революция деген айрыкча россиянын жана великростук шавинисттик саясатчылардын арасында бул зараза сыяктуу жугуштуу оору сыяктуу бизге да келип калабы деп коркот ошол эле казакстан өзбекстан үчүн да бул өтө опорталдуу нерсе демократия үчүн эл бийлик үчүн күрөшүү биздин постсоветтик странда бул бир жугуштуу оорудай батыштан келген жугуштуу оору катары эсептеген саясий күчтөр бар мына кыргызстанга бүгүн Украинада кийин кыргызстанга ушундай чоң эл аралык деңгээлде саясат жүрүп жатат мүмкүн президент ушуну түшүнбөй атат украинаны мынамундай кылып талкалады кыргызстанды эми ушундай мына бири бирин көрдүңөрбү влелер ууру мародер булар акмак булар ушундай дегизип туруп ошо менен жанагындай деги эле элдик кыймыл эркиндик эгемендүүлүк көз карандыздык дегендейлерди демократияны сөз эркиндигин ушуга окшогон баалуулуктарды муунтайын деген саясат жүрүп атат окшойт мен бирок біздің кыргызстандын көп да муну түшүнбөй атат анын ичинде президент дагы ушуну ал эптеп бийлигимди тынч өткөрүп берсем болду өзүм биякта отуруп башкара берем деп атат жок кыргыз эли ага барбайт кыргыз эли кайсы бир убакыт келгенде акаев менен бакиевди кандай кубаласа аны да кубалап чыгат анткени биз эркин элбиз биз түз жерде же болбосо соода менен келген эл эмесиз кылымдар бою колубузда кылыч ат үстүндө эркин шамалда жүргөн элбиз эркиндикти сүйгөн элбиз мына ушуну көп президенттин айланасында жүргөн көп кеңешчилери же болбосо бүгүнкү депутаттар муну түшүнбөй атат